Биздин элибиз эгемендүү жылдарда үй бүлөлүк режимдин ар кандай түрлөрүн мына башынан өткөрдүк, көрдүк. Мамлекетти уюшкан кылмыштуулук мафия башкарган жылдар да болду. Анын далилдери мына элибиз угуп атат. Далилдер да чыгып атат, дагы чыгат. Биз эми элдин үмүтүн жакшы билебиз. Элибиз айтат го, ыймандуу бийде тууган жок, туугандуу бийде ыйман жок деп. Мына ушу атабыздан келаткан бул накыл сөздөрдү мына мен баш болуп үч бийликтин бутагында иштеп аткан баардык чиновниктер, кызматкерлер жүрөгүндө кармаш керек. Үй бүлөлүк кландык башкарууга күрөштө ошонун башатында болгон адам катары мен эч качан үй бүлөлүк кландуу башкарууга жол бербейм, урматтуу агайын туугандар. Жол бербейм. Биз мыйзамды сыйлаган адилет, эркин коомду курабыз. Элдин эркиндиги, мамлекеттин бүтүндүгү, өлкөбүздүн, элибиздин жаркын келечеги үчүн курман болгон балдарыбыздын, жаракат алып кийин курман кайтыш болгон мекендештерибиздин асыл ойлору, асыл максаттарын биз ишке ашырганга баардыгыбыз тең милдеттүүбүз. Мына ушуну биз ишке ашырышыбыз керек. Мына ушул асыл ойлорубузду, максаттарыбызды жаратканым колдоп ишке ашсын. Элибизде ар дайым биримдик, жерибизде ар дайым тынчтык болуп, элибизди, жерибизди Кудайым колдоп, өнүп өсүп алдыга жыла берели.